إن الله وملائكته يصلون على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. Бүткүл ааламдардын жаратуучусу болгон Аллах Таалама баардык мактоолор болсун жана Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга Аллах Тааламдын рахматы жана саламы жана берекеси болсун. Урматтуу мусулмандар, мына, машалла, өткөнкү сабактарда Абдуллахты курбандыкка чалуу, Амина менен үйлөнүү жана Абдуллахтын бул дүйнөдөн кайтуусу туурасында сабак кылганбыз. Буюрса, алдындагы сабак Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын дүйнөгө келгендиги туурасында, иншалла, сабак кылабыз. Бир күн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалар менен олтурган учурда сахабалар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан өзү туурасында сурап калды. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ана да'вату аби Ибрахим ва бушра Иса алейхиссалату вассалам». Мен атам Ибрахим алейхиссалату вассаламдын дубасымын жана Иса алейхиссалату вассаламдын сүйүнчү кабарымын дейт. Демек, Ибрахим алейхиссаламдын дубасымын деген сөз, Ибрахим алейхиссалату вассалам Исмаил алейхиссалату вассалам менен чогуу Кабаны кургандан кийин урпагына, урпагыдан мусулман, Алланын динин кармап жашай турган адамдар чыгышы үчүн дуа кылды эле. Мына ошол дуанын уландысында Аллах Таала мынтип Ибрахим алейхиссаламдын дубасын айтат: «ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم». Бакара сурасы. О Раббим, биздин урпактарыбыздын ичинен бир элчи пайгамбарды жөнөткүн, аларга сенин китебиңди, сенин аятыңды окуп бере турган жана аларга китепти үйрөтүп, даанышмандуулукту үйрөтө турган жана аларды дин тарбиясы менен тарбия кыла турган мына ушундай бир пайгамбарды жөнөт. Албетте, сен ыззаттуу, даанышман затсың деп Ибрахим алейхиссалату вассалам менен Исмаил алейхиссалату вассалам дуа кылган эле. Мына ошол дуаны кабыл кылып, Аллах Таалам Исхак алейхиссалату вассаламдын урпагыдан Бани Исраилдин пайгамбарларыны чыгарган болсо, ал эми Исмаил алейхиссалату вассаламдын урпагыдан бүткүл ааламды нурга, хидиятка бөлөй турган, адамдарга динди жеткизе турган, адамдарды динсиздиктин караңгылыгынан диндин жарыгына алып чыга турган мына ушундай пайгамбарды Исмаил алейхиссалату вассаламдын урпагынан Аллах Таалам тандады. Экинчиси, Иса алейхиссалату вассаламдын сүйүнчү кабары дегени, биз билебиз, хаварийиндер деп Иса алейхиссалату вассаламга жардам берген, ошондой эле Иса алейхиссалату вассаламдын сахабалары менен бир күн чогуу отурган учурда Иса алейхиссалату вассалам сахабаларына айтып калды: «Менден кийинки келе турган акыркы пайгамбар, анын аты Ахмад болот». Аллах Таалам анын сөзүн Куранда мындай деп баяндайт: «Фаашхиду ва ана маакум минаш-шахидин». Сура Ал Имран сурасы. Иса алейхиссалату вассалам айтты: «Эй адамдар, акыркы келе турган пайгамбар, анын аты Ахмад болот. Ошол пайгамбар чыкканда күбөлүк бергиле, силер менен биргеликте мен дагы анын пайгамбар экендигине күбөлүк берүүчүлөрдөнмүн» деп сахабаларга сүйүнчүлөгөн эле. Демек, мына ушул сүйүнчү кабармын дейт Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ошентип, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы күндөн күн өтүп, айдан ай өтүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын дагы төрөлгөн күнү жакындап келип калды. 571-жыл Рабиил Ауал айынын 12-си Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келди. Рабиил Ауалдын 12-си дегенде, аалым уламаларда кээ бирде 13, 14. Мына ушундай талаштар бар экен, бирок жумхур уламаларынын көз карашы боюнча Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Рабил Ауалдын 12си биринчи күнү таң аткан учурда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келди дейт. Биринчи күнүнүн өзгөчөлүгү туурасында дагы хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Фихи улитту ва фихи унзила алайя». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мына ошол биринчи күнү мен дүйнөгө келдим, ошол күндө Аллах Таала мага вахий түшүрдү». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга берилген вахий дагы биринчи күнү болгон экен, урматтуу туугандар. Ошентип, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биринчи күнү таң атар маалында сажда кылган абалда, киндиги кесилген абалда, сүннөткө отургузулган абалда, денесинде эч кандай кан, жаман суу аралашпаган абалда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келди, машалла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келгенде Пайгамбарыбыздын энеси Амина энебиз мындай деп айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул жөнүндө мындай дейт: «Вараат умми хина хамалат би аннаху хаража минха нур аdaa лаха кусуру шам». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Менин апам мени төрөгөн учурда анын курсагынан бир нур чыкты», — дейт. «Мына ошол нур Шам мамлекетини дагы жарытты», — дейт, машалла. Шам мамлекетин дагы нурга бөлөдү дейт. Ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды төрөтүп жаткан Фатима мындай деп айтат, радиаллаху анха: «Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келген учурда мен Аминанын жанында элем», — дейт. «Аминанын жанында элем. Жылдызга карасак, жылдыз кудум бизге жаап келе жаткандай эле», — дейт. Дагы башка хадистерде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ошол күнү, мен төрөлгөн күнү асмандан өтө көп жылдыздар учкан», — дейт. Алым уламалар бул жарыктын жаашы, ошондой эле жылдыздардын учкандыгы, ошондой эле, машалла, Шам мамлекетинде нурдун тарап, Шам мамлекетинин жарыткандыгы туурасында алым уламалар мындай дейт. Кааб Ахбари рахматуллахи алейхи айтат: «Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеде дүйнөгө келди, Мадинада динди жайылтты. Ислам мамлекетинин башталышы Шам мамлекетинен болгондуктан, Шам мамлекети нурга бөлөнүп, жарык болуп кетти», — дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келгенде бул нурдун Шам мамлекетинде жайылуусунун бир эле хикматы ушул деп айткан. Туурараагы Каб Ахбари рахматуллахи алейхи мындай деп айтат: «Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам төрөлгөндөгү ошол мужизалардан нурдун жер бетине жайылгандыгынын себеби Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеде дүйнөгө келди, Мадинада динди жайылтты, ислам мамлекети Шам мамлекетинен башталды», — дейт. «Шам мамлекетиде ислам мамлекети курулду», — дейт. Ошондуктан Амина риваят кылып жаткан «Шам мамлекетинин жарыкка бөлүнгөнүн көрдүм» деген сөздүн хикматы мына ушунда дейт. Ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келген күнү өтө көп мужизалар болду, машалла. Хадис китептеринде жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяндарында өтө кенен айтылган, машалла. Перистерде кылымдардан бери өчпөй келе жаткан от бар эле. Адамдар ошол отко сыйынып, ибадат кылган. Ошол от дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келген күнү өчүп калды. Ошондой эле Кисранын падышачылыгынын чоң-чоң имараттарынын устундары бар эле. Ошол 14 устун дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келген күнү жыгылды. Ошондой эле Кисрада агып жаткан дарыя Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келген күнү кургап калды. Булардын хикматынын бардыгы эмне десе, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келди. Алланын сүйүктүү пайгамбары дүйнөгө келди. Демек, дүйнөдөн динсиздик, Аллахтан башкага ибадат кылынган буттар жана канча нерселер болбосун, ошолордун баардыгы жок болот дегени. Мына ушул белгини берип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Аллах Таала дүйнөгө жөнөттү, машалла. Ошентип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биринчи күнү дүйнөгө келди. Кабар, сүйүнчү кабар Абдул Мутталибке жеткен учурда, Абдул Мутталиб курсан болгон абалда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдыга келди. Аларда адат ушул эле: жаңы төрөлгөн бала дүйнөгө келген учурда Кабага барып, жети жолу таваф кылып, балага ат койчу эле, машалла. Ошентип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды алып Кабага барды. Кабага барып, жети жолу таваф кылып келе жатып, адамдарга айтат: «Мен баламдын атын Мухаммад деп койдум», — дейт. Негизи эле арабтар тарыхында ошол учурга чейин эч ким баласынын атын Мухаммад деп койгон эмес экен. Аллах Таала Абдул Мутталибтин жүрөгүнө салып, Аминанын жүрөгүнө Аллах Таала мына ушул Мухаммад деген атты салып, Абдул Мутталиб баласынын атыны, баласыга Мухаммад деп ат койду, машалла. Келатып адамдарга жарыя кылат: «Эй, адамдар, бүгүндөн баштап менин баламдын аты Мухаммад», — дейт. Ошондо адамдар сураган экен: «Эмне үчүн Мухаммад деп койдуңуз? Бул ат балага оор келбейби?» — дегенде: «Жок, бул ат менин балама ылайыктуу. Адамдар жер бетинде менин неберемди көбүрөөк макташы үчүн Мухаммад деп койдум», — деген экен. Мухаммад деген сөздүн мааниси өтө көп макталынган деген сөз экен. Экинчи аты Ахмад. Ахмад көп китептерде, машалла, пайгамбарлар үммөттөргө Ахмад деп кабар берген. Аллах Таалам дагы Куранда Ахмад деп айтат. Ахмад деген эмне деген десе, мааниси, Ахмад деген сөздүн мааниси Аллахты өтө көп мактаган. Аллахты өтө көп мактаган адамды Ахмад, өтө көп мактоочу деген мааниде экен. Дагы бир мааниси бар экен. Экинчи мааниси: асман менен жердегилер аны эң көп мактаган адамды Ахмад деп айда деген. Демек, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Ахмад, Аллах Тааланы эң көп мактоочу болсо, мурдагы пайгамбарлар мынтип дагы кабар берген экен: акыркы пайгамбар келет, анын аты Ахмад, үммөтү Хаммадин, үммөтү дагы Аллахты эң көп мактаган үммөт болот деп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үммөттөрү туурасында мына ушинтип кабарларды айтып кеткен, машалла. Ошондуктан пайгамбарлар суктанат эле: ошол Аллахты эң көп мактаган үммөт менин үммөтүм болсо деп. Бирок Аллах Субханала Таала насип экен, бул үммөттү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга насип этти. Мына ушинтип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 571-жылы Рабиил Ауалдын 12-си, биринчи күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ат коюлду. Ошентип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биринчи күнү дүйнөгө келди. Мына ушуну менен, машалла, сабагыбызды аяктадык. Алдыда, иншалла, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне үчүн Саад коомуна берилгендиги, ошондой эле ал жактагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын энеси Халима туурасында, иншалла, сөз кылабыз, иншалла. إن الله وملائكته يصلون على النبي.